ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح يا فتاح يا فتاح. Я тамгасы. Я тыбышынын махражы тилдин ортосу менен анын үстүндөгү таңдайдын арасынан чыгат. Я, я. Я тамгасын жазганда башы сызыктын үстүнө илмекке окшоп, куйругу сызыктан ылдый түшөт, астында эки чекити бар болот. Сөздүн башына келген учурда ушундай абалда жазылат, сөздүн ортосуна келген учурда ушундай абалда жазылат, ал эми сөздүн акырына келгенде ушундай абалда жазылат. Үчөөнү бир жаза турган болсок, аракеттер менен: я, йи, ю. Я тамгасы аракеттер менен кантип окулат? Я тамга, бул тамганын аталышы я, окуганда биз й деп окуйбуз. Башкача айтканда, биздин кыргыз тилиндеги ый тамгасы менен дал келет. Фатха менен келгенде я, касра менен келгенде йи, домма менен келгенде ю. Я, йи, ю. Я, я, я. Йи, йи, йи. Ю, ю, ю. Ю, я, я. Я, йи, ю. Ю, йи, я. Ба, я, на. Ба, я, та. Ба, я, са. Я, на, ба. Бу, ни, я. Са, я, ба. Я тамгасы сүкүн менен келген учурда. Сүкүн — бул аракетсиз тамганын үстүнө коюлуучу белги. Бул учурда тамганын өзү гана окулат. أي، أي. Ай, ий, уй. Тай, най, яй, туй, нуй, юй, яб, ят, ян. Я тамгасы созулма үндүүлөр менен. Алиф, вау, я тамгасы аракетсиз келген учурда өзүнөн мурдагы тамганы созот. Мисалы: я, йи, ю, я, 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 ю, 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 йи, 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 ю, я, ю, я, ю, ю, я, йи, ю. Я тамгасы танвиндер менен. Танвин эки домма, эки касра, эки фатха келген учурда акырына н тыбышын кошуп окуйбуз. Мисалы: юн, йин, ян. А юн, а йин, а ян. Бани юн, бани йин, бани ян. Машыгуу: яба, ята, яса, яна, баяба, баята, баяса, баяна, байна, байни, байну, бани, буния, банина, банайту, банайти, банайна, банайна, байнана, банаят, банаята, буният, юсибу, тусибу, саниятун, тасниятун, синтайни, буньянун, буньянин, буньянан, баянун, баянин. Баянан. Бинаятун. Сиябун. Байтун. Байтани. Бабайни. Байтайни. Бибабайни. Бинаятун. Бинаятин. Баянатун. Баянатин.